Кутмандуу кечиңиздер менен эфирде күндү жыйынтыктоочу маалыматтар топтому студияда мен Азамат Байетов. Саламатсыздарбы. Алгач кабарлардын кыскача түрмөгү. УКМК издеген казак миллионер боюнча анын компаниясы билдирүү таратты. Ошто Акматбек Келдибеков менен Матраимовдордун үй-бүлөсүнө таандык хан сарайлар жайгашкан жерди мамлекетке кайтаруу аракети башталды. Кайтаруу боюнча срок давности восстановлен, ал эми 17-чи даректеги менчик зданиясы жери менен бүгүнкү күндө мамлекетке кайтарылды. Кыргызстандын башкы прокурору болуп дайындалган Максат Асаналиев тууралуу эмнелер белгилүү? Коррупцияга байланыштуу нерселер бар. Андай кызматкерлерден менин көз карашым тазаланышыбыз керек. Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолун куруу боюнча макулдашууга кол коюлду. Эми ушул жана башка маалыматтардан алдыда кененирээк кабардар кылабыз. Казахмыс компаниясынан УКМКнын анын топ-менеджери жана Алтын Алмаз кара жыра компанияларынын акционери Владимир Жуманбаевке издөө салганын жарыялаган. УКМК кече Братский круг эл аралык кылмыштуу тобуна кирген Көлбаевдин уюшкан кылмыштуу тобунун ишмердүүлүгүн Казакстандын ири ишкерлеринин бири Жуманбаев каржылап келгени тууралуу фактылар аныкталды деп билдирген. Учурда Жуманбаев эмгек өргөдө. Ал укук коргоо органдарынан качкан жок жана тергөөгө колдон келген жардамын берүүгө даяр деп билдиришкен компаниядан. Аны менен катар эле Кыргызстандын сотко чейинки органдарынан Казакмыс, Алтын Алмаз, кара жыра компанияларына расмий сурамдардын түшпөгөндүгүн айтышты. Компаниялар тобу ишин Казакстандын мыйзамдары менен алып барат жана өзүнүн кызматкерлерин укуктук жактан коргоо үчүн чараларды көрүүгө даяр деп кошумчалаган маалымат кызматынан. Forbes Казакстандын маалыматына таянсак, Жуманбаевдин мүлкү 365 миллион долларга бааланган. Бишкектин мурунку вице-мери Максатбек Сазыкулов эч жакка чыкпоо жөнүндө тилкаттын негизинде кое берилди. Бул тууралуу 1 май райондук сотунан билдиришти. Маалыматка ылайык, сот УКМКнын тергөөчүсүнүн өтүнүчүн канааттандырган. Эске салсак, УКМК Сазыкуловду апрелдин ортосунда мыйзамсыз курулган коммерциялык объектилерди калкалаган деп кармаган. Кейин анын бөгөт чарасы тандалып, бир айга тагырагы 11 майга чейин убактылуу кармоочу жайга киргизилген. Ошто Акматбек Келдибеков менен Матраимовдордун үй-бүлөсүнө таандык хан сарайлар жайгашкан жерди мамлекетке кайтаруу аракети жүрүп жатат. Ош шаардык мэриясынан маалымдашкандай аталган жерлер келечек балдар чарамачылык борборуна таандык болгон. Жерлер 2000-чи жылдары мыйзамсыз жол менен жеке менчикке сатылып кеткен. Мындан улам калаа бийлиги мектептин жерлерин кайра кайтаруу боюнча тиешелүү органдарга кат жөнөтүштү. Бул тууралуу кененирээк кийинки материалда. Бул ошол тосмосу буздурулуп, мөөр басылып, аты аталып жаткан Матраимовдун Оштогу хан сарайы. Анын жанында Жогорку кеңештин мурдагы төрагасы Акматбек Келдибековдун турак үйү бар. Бул үйлөргө байланыштуу жаңы былыктар ачылды. Көрсө, бул үйдүн жайгашкан жерлери келечек балдар чыгармачылык борборуна таандык болгон. 2000-чи жылдары мыйзамсыз жеке менчикке сатылып кеткен. Мына ошондуктан бүгүнкү күндө бул жерде балдарды чыгармачылыкка тарбиялоочу билим уясынын ордуна мурдагы чиновниктердин хан сарайлары жайгашып калган. Тасмадагы хан сарайлар бажы кызматынын төрагасынын мурунку орун басары Райымбек Матраимов жана Жогорку кеңештин мурунку төрагасы Акматбек Келдибековдун үй-бүлөсүнө таандык. Аталган турак үйлөрдүн жанындагы бир кабаттуу кичинекей имарат Ош шаардык билим берүү башкармалыгы. Бетмаңдайындагы келечек балдар чыгармачылык борбору анын тушунда социалдык коргоо башкармалыгы жайгашкан. Мына ушул мамлекеттик ишканалардын ортосунда жайгашкан хан сарайлардын жери убагында жеке менчикке кантип өтүп кеткен кене кызык. Аталган турак үйлөр Сагынбек Супаналиев көчөсүндөгү номер 13-чү, 15-чи жана 17-чи даректеринде жайгашкан. Ал эми жер тилкелери баштапкы иш кагаздарында келечек балдар борборунун аянты катары көрсөтүлгөн. Бул жер тилкелер 2002-2004 жылдары жеке тараптарга сатылып кеткен. Андан бери 5-6 адамдын колунан өткөн.
Келечек балдар борборунун баштапкы аянты бүгүнкү күндө 40%ке, 40%га деп айтып коёюн, так цифраны айтыштан айтып адашып калбайын. Кыскарып кеткен, аталган 40% 3 бөлүккө бөлүнүп, ал бул Супаналиева 13, 15, 17 деген даректер берилген. 13-чү дарекке бул өзүнүн басалмалык каражаттарын айтып жатат. Бул Келдибеков дегендердин семьясына караштуу болгон. Ал действительно бул ал жерлер 2002-2002 жылдары сатылган. Сатылып, бүгүнкү күндөгү бир 7-8 менчик ээлери болуп эсептелинет. Учурда калаа бийлиги келечек балдар чыгармачылык борборунун менчикке өтүп, имараттар салынып кеткен жерлерин мамлекетке кайтаруу аракеттерин баштады. Мамлекетке кайтаруу ишине көмөктөшүү үчүн прокуратурага, УКМКга кат жөнөтүлгөн. Иштин мөөнөтүн калыбына келтирүү боюнча Ош шаардык сотуна арыз жазылган. Супаналиева 17-чү дареги бул мамлекетке өткөрүлдү. Ал эми 13-чү, 15-чү даректер боюнча бүгүнкү күндө соттук териштирүү жүрүп жатат. Кайтар боюнча. Сиз жана 17 өткөрүлдү деп айтасыз. 17-чү өткөрүлдү. Кимдин алдына алган? Кимдер? Мен мындай 13-чү дареги ошо Келдибековдордун семьясына, ал эми 15-17-чү даректери бул Батыраевдерге караштуу деген аттарды айтып атышат, бирок ошо бул боюнча ошо соттук териштирүүлөр жүрүп атат. Кайтаруу боюнча срок давности восстановлен. Ал эми 17-чү даректеги менчик зданиясы жери менен бүгүнкү күндө мамлекетке кайтарылды. Да, баягы деп атышыптыр, жер процесси боюнча жүрүп атат да, сот анын үйү кандай болуп калат? Ошо үйү боюнча сот органдары чечим кабылдат, ошо соттун чечимине жараша иш алып барабыз. Жогорку кеңештин мурдагы төрагасы Акматбек Келдибеков жана анын жакындары Ош шаарындагы үйүнүн жери боюнча комментарий бере элек. Ош ТВ телеканалы экинчи тараптын дагы үнүн угуп, микрофон сунууга даяр. Белгилей кетсек, январда Ош мэриясы Райымбек Матраимовдун үйүнүн тосмолору мыйзамдуу аянтынан 9 метр чыгып кеткенин билдирип, дубалдарын бузган. Ал эми февраль айында атайын кызмат мөөр басып кеткен. Кандай чечим чыкты? Кандай чечим чыкты? Кошумчалай кетсек, Матраимов менен Көлбаевдин мамлекетке өткөн айрым мүлктөрү аукционго коюлуп сатылып жатат. Акыркы ирет мамлекеттик мүлктү башкаруу агенттигинин сайтында Матраимовдун 4 мүлкү сатууга коюлган. Алар Ош шаарындагы Төлөйкөн кичи районунда жайгашкан, жалпы аянты 5085 чарчы метрди түзгөн коммерциялык имарат. Масалиев көчөсүндө жайгашкан, жалпы аянты 1400 чарчы метрди түзгөн коммерциялык имарат жана Ибраимов көчөсүндө жайгашкан жалпы аянты 2300 чарчы метрди түзгөн коммерциялык жай аукционго коюлган. Руза Акматжан кызы, Адилбек Абдакимов, Ош ТВ. Кыргызстандын башкы прокурору болуп жаңы дайындалган Максат Асаналиев тууралуу эмнелер белгилүү? Кечээ жогорку кеңеш талапкерди жактырып, андан соң президент дагы жарлыкка кол койду. Расмий ишке киришкен башкы прокурор бул тармакка сырттан келген жок. Ал өмүр бою башкы көзөмөл органында жетекчилик кызматтарда иштеген. Аны менен катар алдыда прокуратура тармагына кантип алып кетет? Иш пландары менен бөлүштү. Кененирээк кийинки материалда. 46 жаштагы Максат Асаналиев Ысык Көл облусунун Тоң районунда туулган. Ал эмгек жолун 2001-2003 жылдары улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин тергөө башкармалыгында тергөөчү болуп баштаган. 2004-2010 жылдары улук тергөөчү, өзгөчө маанилүү иштер боюнча тергөөчү болуп иштеген. 2010-11 жылдары башкы прокуратуранын тергөө башкармалыгында тергөөчү болуп эмгектенген. Андан соң 1 май районунун прокурору болуп иштеген. 2022 жылы Ош облусунун прокурору болуп дайындалган. Парламентарийлер прокурордун Ош облусундагы ишмердүүлүгү боюнча дагы бир катар суроолорду узатышты. Сизде канча ошондой факты болду, что мыйзамсыз баягы иш козгоп, ошону канчасын сиз кайра кайтарып, и кандай чараларды көрдүңүз? Же болбосо атайлап кылмыш жоопкерчилигине тартылган фактылар мен Ош облусунда иштеп турганда катталган жок. Ар кандай тергөө органдарынын чечимдерине ар дайым жарандардан кайрылуулар келип турат. Ал боюнча сөзсүз түрдө каралып, өзүнчө укуктук баа берилип, тергөөчүлөр же болбосо опер кызматкерлер жоопкерчиликке тартылган фактылар көбөлө болгон. Ошонун так санын айтып койсоңуз, биз ошого карап көрөбүз да, сиз кандай иштедиңиз ошо областта?
Кызматка киришүү алдынан Максат Асаналиев Кыргызстандагы адам укуктарын жана эркиндиктерин коргоо жаатында ишти алдыга жылдыра турганын билдирди. Ошондой эле суроолорго жооп иретинде көзөмөл органынан тергөө милдетинин алынганы боюнча пикирин айтып, мындай чечим ал үчүн өкүнүчтүү болгонун белгиледи. Эми мен өзүм 15 жыл тергөөчү болуп иштегем. Тергөөчү болуп иштегенден кийин мага өкүнүчтүү болду да. Тергөө функциясын алып койгону. Мен ошол эмоция менен мүмкүн айткандырмын, но бүгүнкү күндө ошол көзөмөл прокурордук көзөмөлдү тергөөнүн үстүнөн прокурорлук көзөмөлдү күчөтүш үчүн прокуратура органдарына тергөө функциясы абадай эле керек деп ойлойм да. Анан тилекке каршы мыйзамды кабыл алып бердиңиздер, ошол мыйзамдын негизинде азыр бүгүнкү күндө иш алып барып атабыз да. Ошондой эле прокуратура тармагында коррупциялык иштерге аралашкан кызматкерлер бар экенин моюнга алып, бул жаатта иш алып барарын кошумчалады. Көп жылдык тажрыйбасына таянуу менен тармактагы көйгөйлөр менен жакындан тааныш экенин белгиледи. Анан ишти жакшыртуу боюнча көп көйгөйлөр бар. Мен эми прокуратуранын кызматкери катары ал көйгөйлөрдү ичинен билемин. Эң биринчи мына Сүйүн Абдуллаевич жогоруда белгилеп кеткендей жарандардын кайрылуулары боюнча. Жарандардын кайрылуулары көбүнчө менин баамымда, мен күндө түздөн түз иштеп жаткан убакта ушул тергөөнүн сапатына байланыштуу. Прокурор менен соттордун чыгарган чечимдерине макул болбогон кайрылуулар да басымдуу бөлүгү. Бул эмнеден кабар берип атат? Бул прокуратура системасынын негизги бир багыттары ушул жарандардын кайрылуулары боюнча сапаттуу иш алып баруу. Бул эң негизги ошол прокуратура системасында кызматкерлердин компетенттүүлүгү болуш керек да. Сөзсүз түрдө ошол кайрылып келген адамдын арыз муңуна өзүн кунт коюп берилип, ошол мыйзамдын чегинде өзүнүн убагында жумушту алып барып түшүндүрүү иштерин жүргүзсө көптөгөн маселелер чечилеби деген ойдомун. Андан сырткары прокуратура системасында айрым бир кызматкерлер бар, андай көрүнүштөр болуп атат, өзүңүздөр көрүп атасыздар, коррупцияга байланыштуу нерселер бар. Андай кызматкерлерден менин көз карашым тазаланышыбыз керек. Парламент жыйынында Асаналиевдин башкы прокурор кызматына талапкерлигин карап, жыйынга катышкан 69 депутаттын баары макул деген добуш беришти. Бирок добуш берүүдөн мурда көпчүлүк эл өкүлдөрү көйгөйлүү маселелерди козгоп, ал боюнча иш алып баруусун сурашты. Мигранттарыбыз ушу экстрадициялоо маселеси боюнча көптөгөн ата-энелер бизге кайрылышат. Ошол бир солгун болуп атат да ушу иштерчи. Ушу боюнча ой пикириңизди айтып кетсеңиз. Илимбек Кубанычбекович, бул көйгөйлүү маселелердин бири, экстрадиция маселеси. Өзгөчө бул биздин жакынкы кошуналарга Россияда жүргөн Россияда жүргөн мигранттарыбыздын ошол жакта иш козголуп, ар кандай соттордун чечими чыгып жаза өтөп жаткан адамдар да бизге кайрылат, байма-бай кайрылып турат. Эми бул багытта мекендештерди мекенибизге алып келүүгө бул жакынкы өзүбүздүн кошуналарды мамлекеттерден алып келүү үчүн баардык механизмдер жетиштүү деп ойлойм да. Бул эми баягы эле конвенциялардын негизинде иш алып барылат, иш алып барабыз. Бул ишти күчөтүшүбүз керек. Жогорку кеңеш ушул эле отурумда башкы прокурор Курманкул Зулушевдин отставкасын колдоду. Ал башкы прокурор кызматынан өз каалоосу менен кетүү тууралуу президент Садыр Жапаровго арыз жазганы 3 июнда белгилүү болгон. Курманкул Зулушев башкы көзөмөл органын 3 жылдан ашык убакыт жетектеди.
Президент Садыр Жапаров 6 июнда Бейжин шаарында өткөн Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жол долбоорун ишке ашырууну биргелешип илгерилетүү боюнча үч өлкөнүн ортосундагы кезектеги макулдашууга кол коюу аземинин катышуучуларына кайрылуу жасады. Президенттин басма сөз кызматы тараткан маалыматта Садыр Жапаров бул проекти ишке ашыруунун башталышын белгилеген тарыхый окуя экенин, долбоор бир алкак бир жол демилгесинин маанилүү бөлүгү боло турганын белгиледи. Темир жол курулуп бүтсө, Кытай менен Борбор Азия өлкөлөрүн бириктирип, андан ары Европа жана Перс булуңдагы өлкөлөргө чейин жаңы каттамдар ачыла турганын кошумчалады. Көп жылдык сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгында биздин жалпы чечкиндүүлүгүбүздүн жана колдообуздун аркасында тараптар акыркы 2-3 жылда олуттуу прогресске жетише алды. Алсак, 3 тараптын биргелешкен аракети менен 2023 жылдын ортосунда долбоордун техникалык экономикалык негиздемеси иштелип чыкты. Андан кийин биздин өлкөлөрдүн мамлекеттик темир жол ишканалары тарабынан биргелешкен ишкана түзүү жолу менен долбоорду ишке ашыруунун механизми жөнүндө жалпы түшүнүккө жетишилди. Үч өлкөнүн өкмөттөрү долбоорду ишке ашырууда колдоо көрсөтүүгө даяр деп айтылат маалыматта. Жогорку кеңештин 6 июндагы жыйынында депутат Арсланбек Малиев Бишкекте метро курууну сунуштады. Ал муну менен жолдогу тыгын маселесин чечсе болот деп эсептейт. Ал үчүн Орусиядан, Кытайдан же башка өлкөлөрдөн инвестор табууну сунуштады. Курса болот, ал үчүн дипломатиялык жол менен сүйлөшүү жүргүзүп, Кытай, Орусия же башка мамлекеттерден инвестор тапса болот. 20-30 жылга берип, андан кийин бизге өтөт деген келишим болсо, ошондо Бишкектеги тыгын маселеси чечилип калат деп ойлойм. Министрлер кабинети иштеп көрсүн, балким туура жолун табат, деди депутат. 2021 жылы Бишкек мэриясы туркиялык компания Кыргызстанда асма жол салуу мүмкүнчүлүгүн карап жатканын билдирген. Бишкекте жер үстүнөн өтүүчү транспорттун долбоору 2020 жылы да мэрия тарабынан сунушталган. Ош шаардык кеңешинин кезектеги сессиясында Ош шаардык кеңешинин мекемеси түзүлдү. Ага 117 депутат кирди. Күн тартибинде жалпы 16 маселе каралды. Эл өкүлдөрү калаадагы жолдорду оңдоп түзөө иштери кечеңдеп жатканын айтып сынга алышты. Жыйында Ош шаарынын мэриясы тарабынан ипотекалык шартта турак жай бөлүп берүүнүн тартибине өзгөртүүлөрдү киргизүү сунушталды. Сметасында өзүбүз кылып бердик, акчасынан бери өзүбүз төлөп. Ошонун ичинде жасап бергиле деп туруп, 2 жылдан бери айтабыз, ошондой нерсени жасап атасыңар. Административдик аймактык реформадан кийин Ош шаардык кеңешинин депутаттарынын саны 117 жеткен. Эми алар бул жолку сессияда Ош шаардык кеңешинин мекемесин түзүштү. Биргелешкен жыйында 16 маселе күн тартибине коюлуп, эл өкүлдөрүнүн талаш талкуусу менен коштолду. Ош шаардык мекемеси деп кеңешинин мекемеси деп түзүлүп атпайбы? Ошол эми мындай юридикалык жактан баардыгын мындай алып кетип атабыз да. Мына бүгүн акыркысы менен бүт деген болду же. Мына биздин регламент боюнча кайра эле мурунку регламентти калтырдык дагы бул шаардык кеңештин кошулган депутаттар ошол биздин регламент боюнча туруктуу депутаттык комиссияларга мүчө болуп киришет. Толук кандуу ошол мүчө болуп иш жүргүзө берет шаарда. Жыйында ар түрдүү маселелерде басымдуу шаардагы жолдордун абалы козголуп сын айтылды. Былтыр гана оңдоп түзөөдөн өткөн Ленин көчөсүнүн асфальты чөгүп сапаты начарлай баштаган. Бул боюнча жергиликтүү бийлик иш толук аягына чыга элек деген негиз келтирди. Буга чейин начар абалга кептелген шаардагы Калинин, Мамыров көчөлөрү капиталдык оңдоодон өтөөрү айтылган. Эл өкүлдөрү иш кечеңдеп жатканын сессияда көтөрүштү. Азыр эми ошол Калинин массив азыр мына Калинин көчөсү жана ошондой эле Мамыров көчөлөрүнүн бүт бардык шаардагы шаарыбыздын дээрлик жолдору кайсыл акыбалда экенин шаар тургундары келген коноктордун баардыгы айтып турат. Маселе өтө оор. Азыркы күндө ошол буга чейин ямычтын ремонттордун баардыгы бүтүп жолдорубуз асфальттын кайсы бир деңгээлде бир жакшы абалга алып келгенге мүмкүнчүлүк түзүшү ошондой болуп мекеме ишканалары иш алып барчу эле. Быйылкы жылы эмнегедир ошол нерселер дагы кечигип аткандыгы бул шаар тургундарына, шаар меймандарына дагы дээрлик сезилип турат да. Ошон үчүн бул маселе байма-бай көтөрүлүп атканы ушан деп билем. Жыйында Ош шаарынын аймагына жаңыдан кошулган Төрөкөн аймактык башкармалыгынын 8,46 гектар жер тилкесин мамлекеттик ипотекалык компанияга өткөрүп берүү дагы каралды. Ал жага көп кабаттуу үй курулат. Мындай кадам элдин жашоо шартын жакшыртууга багытталууда. Бул багытта жоону бекитүү тууралуу сунуштар берилди. Ошол маселе боюнча биз аксакалдар менен жолукканбыз. Алар Төрөкөндөгү жашоочулар, алар баары ыраазы. 8,5 гектарга госипотекалык программа негизинде үйлөр түшсө бул
өзінің балдарыға да жақсы болады деген ойды бір дауыста бұлар қолды көрсетті. Жарандары өздерінде де қызықтар болса керек. Үйін жанында бір батыр алсам дегенше. Анан сөз саларға мындай бірінші кездегі бір жақсы шарттар түзіледі де. Ошол жерде жақын, үйіне жақын жер үй болса, жанында батыр болған дегендей де. Ошарының мериясы тарауынан ипотекалық шартта тұрақчай бөліпернен тәртеве де қаралды. Мында айрым ұчырда мұйзамсыз әрекеттерге жол беріліп жатқаны бойынша да геп қозғылды. Аға қаттар мұғалимдерге медицина қызматкерлеріне да ипотекалық шартта үй алыну жеңілдету ұсыныштар айтылды. Бұл жергілікті өзалшы басқа орындары шарда шар мере анды түзілдік бөлім қанша деп 40-қа жақын түзілдік бөлім болу керек. Ошол мына қызматкерлер есептелді. Мамлекеттік қызматкерлер аға келмейді бұл категорияға. Бұл өзінше. Әне мұғалімдер мен врачтар. Бұл мамлекеттік қызматшы да болып саналмайды, муниципалдық қызматшы да болып саналмайды. Ертең елдің бюджетінен ұсталып кетсе бұлар азықты жоқ үшін сол себептен 50%-дан мұғалімдер мен врачтар бос болады. Көп пәтерлі үйлерді үлішті құрудың тәртібі және шарттары бойынша дағы өзгертулерді кіргізу ұсыныстары берілді. Аға қатар социалдық объектілерді құруға Ош шарының мэриясының муниципалдық меншігінде тұрған жер участоктарын толық өткөрусіз ақысыз беру тәртібі және шарттары жөнінде жобаны бекіту қаралып, айрым кемшіліктерден ұлам кейінгі сессияға қалдырылды. Алмагүлерке Байғызы, Белек Мусаев, Ош ТВ. Қырғызстандың бокс бойынша ұлттық құрама командасының мүшесі спортшы Мұнарбек Сейітбекұлы Париж олимпиадасына жолдама алды. Ал Таиландтың борборы Бангкок шаһарында өткен лицензиялық белдесте 57 килограммға шейінгі салмақта 3-ші орынды бағындырған. Балбан лицензиялық белдесте жалпысынан 6 беттеш өткеріп, жарым финалдық беттеште ұтылып қалған. Андан соң қолы медаль үшін күш сынасып атандашын жеңіп алған. Спортшыны Ошеляралық аэропортынан спорт комитетінің төрағасы, спорт мектебінің жетекшісі, машықтырушылары және жақын саналаштары тосып алышты. Қырғызстанның бокс бойынша ұлттық құрама командасының мүшесі спортшы Мұнарбек Сейітбекұлы Таиландтың борбор шары Бангкокта өткен дүйнелік мелдеште қола медальді бағындырды. Ал 57 килограмм салмаққа шейінгі балбандар арасында күш сынасып Париж олимпиадасына жолдама алған. Спортшы бұл мелдешке 20 жылдан бері даярданып, олимпиада ойындарына қатысуды мақсат қылып келген. Ал жақта біз 22-сінен бастап, 4-ке шейін болдық. Мен 6 атандашмен ұрыстым. Өте қиын болды. Бардығы ем Алжердегі мемін деген әр мамлекеттің өзінің мұқтылары келген екен. Аллах тала нәсіп болып мүмкіншілік берген екен, бізге нәсіп болды, олимпиадаға лицензиялық келдік. Мұнарбектің жаратқан игілігіне өзінің темірдей бекем тәртібі жана мейнеткештігі де түрткі болған. Ал жаштайынан бері әрекет қылып, машықтыруучусунун сөзінен чыққан эмес. Мұнарбек бірінші кезекте өте тәртіпті, дисциплинированный бала. Айтқан сөз дұғат, мейнеткеш, анан жөн өкөй бала. Ошон үчүн да Кудайым шундай жакшы-жакшы жеңиштерди насип кылып атат. Балбанды Ошеляралык аэропортунан спорт комитети жана машыктыруучулар тосуп алып, анын жараткан ийгилиги жалпы кыргыз эли үчүн чоң сыймык экенин билдиришти. Спортчу бул жеңиши менен тарых жаратып, бокс боюнча олимпиада оюндарына жолдомо алган биринчи спортчу болуп калды. Ушул өзүңүздөр көрүп атасыңар азыр. Бокс боюнча Кыргызстан боюнча Сейитбекулу Мунарбек бир лицензия алды. Анан Ош шаарынан бизден Кончбекулу дзюдо боюнча алдык. Буюрса Ош шаарынын спортсмендери жакшы өсүп келе жатат. Жақсы көрсеткіштер көрсетіп жатат. Бұдан ары бұйырса жастарға стимул болып, мынадан бұйырса көп-көп ілгері жетіп, жақсы спортсмендер да үшін көп-көп бұйырса жақсы жеңістерге жетеді. Бұйырса әрдайым үшін байрақтан тосып үшін жүре береді. Балбанды спорт чөйрөсүндөгү достору жана инилери да куттуктап келишкен. Алар Мунарбектин олимпиада чемпиону болоруна да ишенип, спортчуга алдыдагы мелдештерге ийгилик каалашты. Мунарбекке окшоп башка өлкөлөргө чыгып Кыргызстан желегин көтөрүп, Ош шаарынын жана Кыргызстан өлкөсүнүн мындай немесин көркүн башка мемлекеттердин алдында, башка өлкөлөрдүн алдында көтөрүп, көркүн меме болуп ошо максатыбыз ошо. Ийгиликтерди күтөбүз, көптөгөн машыгуулар текке кетпесин деген ойдобуз. Ошо олимпиаданы мест алып, даже профессиональный бокска чыгуу биздин ушул мечтабызда. Бизде Мунар акага эмне дейбиз? Мунар акадан үлгү алабыз биринчиден. Экинчиден өзүн жакшы деңгээлде көрсөтө алды. Кыргызстанды алдыга чыгара алды деп эсептеп алабыз.
Ал эми азыркы учурда ошол олимпиадага жолдом алды. Ошону менен куттуктайбыз биринчиден. Ошо Куда халаса, оштон бизде олимпиада чемпиону болот. Ошо ишенебиз. Белгилей кетсек, Мунарбек Сейитбек уулу 2023 жылы Ташкент шаарында бокс боюнча дүйнө чемпионатында ушул эле салмакта Кыргызстандын эгемендик тарыхындагы алгачкы коло медалды тагынган. Учурда Кыргызстанда Париж олимпиадасына 15 жолдомо бар. Анын ичинен 2 жолдомону Ош шаарынын спортчулары алган. Толбай Бурканбеков, Адилбек Абдакимов, Ош ТВ. Азырынча сиздерге жеткирилүүчү маалыматтар мына ушулар. Ушул жана башка жаңылыктардан кененирээк кабардар болуу максатында Ош ТВ Чекит КЖ расмий сайтыбызга же болбосо Instagram, Facebook баракчаларыбызга баш баксаңыз болот. Алдыда дүйнө жаңылыктары бар. Ош ТВ менен чогуу калыңыз.